Бисмиллахиррахманиррахим. Алла Таалаға чексиз мақтаулар болсун. Жанағырғы пайғамбарымыз Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямға Алланың саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматты мусулман бир тууганым. Албетте бул окуя сизди кейишке салары, жана ачууңузду келтирери шексиз. Андыктан окуяны акырына чейин көңүл коюп угуңуз. Бул окуя акыйкат жолду эми тапкан, тобу эшиктерин эми эле ачкан ар бир инсанга арналат. Күнөө жана бузукулук толкундарында агып жүргөн бир жигит туура жолго түштү. Бузукулуктарын токтотуп, хидаят кемесине минди. Намаз окууну баштады. Мешитке каттап, кечки убакыт Курани Каримди окуу менен алек боло баштады. Хидаят жашоосунун ырахатын таткан жигит бир күнү өзүнүн эски досторун эстеди. Алар дагы деле бузукулук күнөө иштеринде жүрүшөт. Мусулман досубуз аларды да тобо жана хидаят кемесине чыгып, бул менен ийгилик тапкандардын керпенине жетип алууларын каалап, алар менен көрүшүүгө жол алды. Эй тобо кылган досум, эски фасык досторуңуздун алдына жалгыз барбаңыз. Аларды хидаятка чакырууда албетте сизге жардам бере турган бир такыва шерегиңиз менен барыңыз. Анткени көпчүлүктүн таасири жалгыз адамды сындырып коет. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде жалгыз койду бөөрү жеп кетет деген. Жигит досторуна хидаятты, ыйманды илинип жалгыз барды. Бирок фасык достору ага ар тараптан таамай алаамат окторун жаадыра баштады. Эй караке, эсиңизден чыгып калдыбы? Өзүңүз да кечээ эле биз менен эмнелерди гана кылып жүрбөдүңүз? Эсиңиздеби баягы күндөгү жүргөнүбүз? Унуттуңузбу баягы дагы түндөрүбүз? Кемсинтүүлөр, маскаралар, кычык-кучук сөздөр. Бул кылыктары менен жигитти эски дарттарын жаңылай, эми бүтөйүн деген жараларын көчүрө баштады. Жигит үйүнө маанайсыз абалда кайтты. Күндөрдүн биринде ошол достору пайда болду. Кыскасы десең досум, машина алыш үчүн алыскы бир шаарга кетип жаткан элек. Биз менен барсаң жакшы болор эле дешти. Жигит болсо эмне дешти билбей туруп калды. Алар дагы мындай деп сөз улантышты. Биз менен барсаң бизди исламга даават кылар элең. Сапар намаздары кандай окулушун үйрөтөр элең. Билесиң го, биз бул маселени анча билбейбиз. Кийин сапарда бизге имамдык кылар элең дешти. Сапардын планы имандуу жигитке жага түштү. Шайтан ага бул сапарды зыйнаттуу кылып көрсөттү. Ал достору менен бирге жөнөдү. Жол жүрүп кечинде бир мейманканага конушту. Жигитти бөлмөдө калтырып, аны муну алып келебиз деп көчөгө чыгып кетишти. Фасык достор шаарды айланып жүрүшүп, өздөрүнчө кеңешип, жигит үстүнөн түрдүү пландарды түзүшөөр эле. Бул пландары эмне кылып болсо да жигитти мурунку абалына кайтарыш эле. Кандай гана жаман кеңешүү. Жигит болсо аларды мейманканада күтүп жатар эле. Бул фасыктар бир бузуку, союку аялды табышып, жана ал тиги жигит менен зына кылганга, арак ичкенге себепкер болсо, каалаган акчасын бере тургандарын айтып көндүрүштү. Ошол күнү жигиттин достору түндү башка жерде, клуб, дискотекада өткөзүштү. Мына ошол жерде Алла Таала Куранда мындай дейт. Албетте каапырлар мал мүлктөрүн Аллахтын жолунан тосуу үчүн иштетишет. Алар сарпташат жана анысы өкүнүчкө айланат. Мындан соң жеңилүүгө дуушар болушат. А каапырлар тозокто чогултулат деген эле. Анфал сүрөсү 36-чы аят. Алар сойгу менен бирге мейманканага кайтышкан соң бир колуна ичимдиктер, дагы бир колуна музыка кассеталары менен магнитофонду карматып, жигит жаткан бөлмөгө киргизип жиберишти. Арак акылды алуу үчүн нерсе. Музыка болсо зынага түртүүчү байланыш катары бааланды жигиттер тарабынан. Сойгу аял мусулман жигит менен жалгыз калды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде эркек менен махрамсыз аял жалгыз калса, үчүнчүсү шайтан болот деген эле. Сойгу аял тилин жагымдуу кылып сүйгүнө баштады. Жигит өзүн четке алды, секин-секин сөзгө салып, ага арак ичирди. Анан дагы, андан кийин дагы, акыры эң жиркеничтүүсү болуп өттү. Аянычтуу. Бул маскарага күбө болуп турган бөлмөнүн дубалдары ал көрүнүштөн жарылып бузулайын деди. Жигит сойгунун койнунда уйкуга кетти. Жылаңач, мас, чарчаган абалда. Алла сактасын.
таң атты. Ниетіне жеткен шайтан достары ешекте қаққылай баштады. Мейман қананы башына көтеріп шоуқын салыша арылы. Бейік тоғыштары менен масқаралап күліше өрілі. Ешекте сой қуашты. Тегіне досыңар, көргілі деді. Емне кеп, емне жаңылық деп сұрашты. Құшқа бар, құбаныш, алба ардық нерсені қылды. Арақта ішті, маста болды, бірге де болдық. Мына төшекте жіп жылаңаш қалды, деп тыржайды. Ақыбалыңарға уай болсын, ей бұзықылар. Аллаққа күні өкір болғанына сүйініп жатасыңар бі? Бір-біріңерге құшқабар айтып жатасыңар бі? Кече намаз оқып, Құран тилават қылып жатқан досыңар шайтанға алданып, арақ ішіп, сына қылып, күні өгі оралып жатса, ошоға сүйініп жатасыңар бі? Ей ақмақтар, бүгін сілер күле бергіле, бірақ ертең сілердің үстіңірден күле тұрған уақыт келеді. Бөлмегі бақыр чақыр қиқырық менен кіріп келішті. Жігіт көрпеде оралып жатар еле. Достар аны түртіп-түртіп ойғата баштады. Ей қареке, тұрыңыз еме, болор іш болды, деп масқаралап ойғата баштады. Негедір жігіт жоп ербес, ұйқыдан тұрайын деп еселі. Тұрыңыз еме, күтіп қалдық. Жігіт тағы да топышсыз. Ошондо алардан бири жакыныраак келди да жигитти кыймылдатып үстүндөгү көрпөнү алып салды. Жигит болсо кың дебейт, бир кайраттанып аны оодарышты. Не көз менен көрүшсүн, жигит өлүп жатар эле. Окуяга көңүл буруңуз, намазкан досубуз арак ичип, зына кылып, сойку менен бир төшөктө уйкуга кеткен. Ошол бойдон түбөлүктүү уйкуга кеткен, түндө бузукулук ичинде эң жаман өлүм тапкан. Инна лиллахи ва инна илейхи ражиун. Албетте биз Аллахка таандыкпыз жана ага кайтарылабыз. Бул окуя менен эмне демекчибиз? Ар бир жан өлүм даамын татуучу. Бирок эч ким шерменде болуп жогорудагы каармандын акыбалына түшүүнү каалабайт. Ошондуктан кайсы жерде болсоң да Аллахтан корк. Телефондо ким менен алиги алып, интернетте ким менен жазышып эмнени көрүп жатканыңа, кечинде кай жерлерге барып, ким менен кучакташып, ким менен жытташып жатканыңа назар сал. Күнөөдөн алыс бол. Мындай жаман нерселерди кылып жатканыңда сага да өлүм келип калышы мүмкүн. Мына ошол күндө сенин да элдер аркаңдан сүйлөп, ооздон озго дастан кылып айтып жүрбөсүн. Көзүңдү ач. Ошол абалда өлүм табууң чындыгында чоң шермендилик. А эми баягыларга окшогон, колунан бузукулук гана келе турган, даават айтса туура жолго үндөсө тоготпогондой мамиле кылып, шылдыңдаган досторго айтаарбыз, силерге да өлүм келет. Жаныңарды өлүм периштеси өкүртүп сууруп жатканда, мына ошол күндө абалыңарды көрөбүз. Алла силерге хидаят берсин. Хидаят пешенеңерге жазылбаган болсо, башкаларга зыян бербестен алдын халак кылган болсун. Амин. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.